Алия Шагиева 15 декабрда 23 жашка чыкканын жазып, Парижге барган сапарында 20 евро менен калганын баяндады. Бул тууралуу мурдагы өлкө башчы Алмазбек Атамбаевдин кызы социалдык тармактагы баракчасына таасирдүү билдирүү жарыялады. Качандыр бир кезде ар кандай ойго келбеген окуяларга бай өмүр баянын жөнүндө чыгарма жаза турган болсом, анда анын чейрек бөлүгү Парижге 2-3 аптага барып келгеним тууралуу болот. Азыр анын бирин бөлүшкүм келип турат. Парижге баргандан 3 күндөн кийин бир канча аптага жетиши керек болгон капчыгымда калган акча 10 евро экенин көрдүм. ТНТПРды чогултсам, баары биригип келип 20 евро чыкты. Ал акча бир тамактанууга жетмек. Мен бардык акчамды көңүл ачууга жумшап же уурдатып алган деле жокмун. Аны кийин айтып берем. Жашай турган жерим да белгисиз эле. Бир таанышымдын үйүндө бир канча күнгө эле кала алмакмын. Ошон үчүн бир нерсе ойлоп табуу керек болду. Жанымда баштыгым менен чоң чемоданым бар. Аны дөңгөлөктөрүм менен кошо сүйрөп жүрүү да оор. Адашып кетсем эмне болот? Дагы чыгым болуп жүрбөйүн деп коомдук транспортко түшүүдөн чочуладым. Алыс болгонуна карабай жөө жүрдүм. Аргасы түгөнгөн көчмөн кыргыз аялы эч нерседен коркпойт деген ой жылмаюуну жаратты. Тамашасыз кээде жашоо мүмкүн эместиги сизге деле тааныш болсо керек. Бир кезде эмне кылаарымды билбей турганымда жанымда өтүп бара жаткан эркек кишиден тамеки сурадым. Мага кутусу менен кошо карматышты. Францияда тамеки бизден 10 эсе кымбат. Таң калган бойдон четке чыгып чылымды чегейин дедим. Анан эле бутумдун жанында кыл калем жатканын көрүп калдым. Сүрөтчүлөр колдоно турган жана сапаты мыкты кыл калем. Мен Парижге көргөзмөм менен келип, анан ишенүүгө кыйын болгон кырдаалга туш болуп калып, анан эле жанымда кыл калем жатат. Ошондон бери кыл калемди баштыгымда көтөрүп жүрөм. Аны менен кошо мен туура жолдо бара жатам деген ишенимимди кошо алып жүрөм деп жазган Алия Шагиева. Сүрөтчү Алия Шагиева 2016 жылы турмушка чыккан. Жолдошу экөөнүн ортосунда Тайыр аттуу уулу, Аюна аттуу кызы бар. Орчундуу окуялардан кабардар болуу үчүн биздин каналга жазылыңыз.